Салам, урматтуу достор, бүгүн бизден өзгөчө тамаша. Азыр романтик балдар көбөйүп кетпеди. Мына ошол романтиканы тартылган мына биз балдарыбыз. Бизден кызыктуу тамаша. Кандайсыңар кыздар? Мен бүгүн сүйгөн кызыма предложение кылайын дегем да. Анан поддержка алып коюп атышсыңар, че? Эмен, барып жетер. Бүгүн эмне сүйгөн кызыма предложение кылайын дегем да. Анан поддержка керек болот. Жардам. Мен анын колун сурайын да, анын колун сурайын. Аны я. Колчоп, колчоп эмне турмуздачы, Франч? Колп деп топ. Ассалому алейкум, байке. Байке, Франчмо, сүйгөн кызыма предложение алып туруп берип коюңузчу мага. Жакшы, өзүң кандайсың? Ден соолукта жакшыбы? Уже келе, келе бул жака. Кет. Демен сааты айта албай жүргөм да. Билесиң. Мен сени көптөн бери жакшы көрөм. Айта албай жүргөм бирок. Мага турмушка чыкчы. Сага айтпадым беле, мен сени жакшы көрбөйм деп. Брат, сен нормально ырдап койбойт белең? Ну, сен ырдаганыңан кетип атат, брат. Э, сени сүйгөндө кетпейт эле. Сен дос экенди ойлоду, брат. Нормально ырдап койбойт белең, адышы эле. Нормально ырдадым мен. Брат, сен ырдайын деп жүргөнүң беле? Мен ырдайм. Консерваторияга баргам дедиң беле? Баргам да. Сүйгөн кызым колун сурамакмын да. Турмушка алыш үчүн, ооба. Алыш үчүн. Поддерживать этип берип койгулачы. Аз келип калды мына. Кол чаап берип койгулачы просто, э? Мондай, ооба, мондай тизилип берип койгулачы просто, ушул жерде күтүп атам. Жардам берип койгулачы кыздар. Приглашение кылмакмын. Разгыласыңар байке. Колун сурамакмын. Мондай туруп берип койгулачы келе, мондай тизилип, баз могул жактан келет да. Кол чаап бер эле үн. Ооба, кол чаап берип койгулачы. Кол чаап берип койгулачы. Кыздар туруп берип койгулачы ке, приглашение кылмакмын кызыма. Деме, телефонго. Кол чаап тургулачы, кол чаап, пожалуйста. Кандайсың? Жакшы, ден соолуктар жакшы. Мээрим билесиң да, мен сени жакшы көрүп жүрөм. Мага турмушка чыкчы. Кечире албайм мен сени. Мээрим, токтосоң. Мээрим. Э, брат, нормальный ырдырды ойт белең. Ушинттарда ай кыңылдап. Нормальный ырды ойсуң, сен дос экен деп кетип калды, брат. Жалдап алдың беле. Жо, жалдасам нормальный ырды ойсуң, кыңылдап. Не, на. Нормальный ырды албайсың, брат. Нормальный ырды алдың беле. Ме, усага буйрусун. Кыздар, это тыякты карап койгула. Да, вообще, для счастья, пожалуйста, сделайте. Сүйгөн кызым өтө деле сулуу эмес, эми бирок жакшы көрөм да. Кеп сулуулукта эмес го. Эмени аказ эмеден вал мээрден өтө. А, келтат тине. Мондайынан туруп берип койсоңуз да. Мондайынан. Элдер өтөсүн сендер жактан. Э, сен ырдай аласың, братан? Бир ырдап койчу нормально, э? Нормально эче биякта. Да, артта. Да, артта толкундан. Да. Кандайсың, мээрим? Жакшы, ден соолуктар. Бул сюрприз сага. Билесиң да. Мен сени жакшы көрөм. Мага турмушка чыкчы. Мээрим, пожалуйста. Мен сени албайм. Мээрим. Мээрим. Нормально ырдойсуң? На дей. Мен билишим керек. Сен үчүн кетип калдым мыяктан, сен үчүн. Сен дос экенди ойлоду, сенчи. Нормально, ырдай албагандан ырдап ойлой кой да. Кетчи, брат, кетчи тур. Ваша девушка зависит не от него. Ушул ырдай албай койдум, нормально ырдычы, популярды ырды. Сен ырдай албагон үчүн кетти. Вы сами должны были спланировать. Сүйгөндө кетпейт эле. Э, брат, сен дос экен деп калды, алчы. Жок, эгер мен дос экенин билгениңде. Yeah.